Москвада Борборгаладагы Астана опера театрынын гастроль аяктады. Музыканы көрүү 8-чи музыкалык театрлардын фестивалынын алкагында казакстандык артисттер көрүүчүлөргө аншлаг менен концерт коюшту. Көрүүчүлөр үчүн Жакине Россининин легендарлуу Жибек тепкич операсы коюлду. Жеңил комедиялык спектакльди белгилүү артисттер жана Астана опера эл аралык академиясынын бүтүрүүчүлөрү аткарышты. Белгилей кетсек, спектакльдин премьерасы 2019-жылы болгон. Ошол кезден бери дал ушул опера театрдын негизги визиттик карточкасына айланды. Ошондуктан театр аталган опера менен Казакстан шаарлары менен алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдө гастролдоп келет. Спектакль Россини «Шелковая лестница» является проектом театра Пикколо. Россининин Жибек тепкич чыгармасы боюнча коюлган спектакль Астана опера курамындагы Пикколо театрынын долбоору. Анын максаты көрүүчүлөр менен тыгыз байланышта болууга багытталган. Ошондуктан Галина Вишневская театрынын сахнасы сыяктуу бул сахна биздин спектакльдин талабына абдан жакшы жооп берет. Анда көрүүчүлөр менен тыгыз байланыш бар. Именно нашего спектакля, то есть близкий контакт со зрителем. Спектакль сам по себе чем интересен, что он, во-первых, очень компактный. Спектакль эмнеси менен кызык десеңиз, ал коюуга өтө ыңгайлуу, жеңил деп айтсак болот. Режиссерлук көз караш боюнча да костюмдар жагынан да ошентип айтууга негиз бар. Биринчиден, декорация көлөмү өтө аз. Ал өз кезегинде ташууга ыңгайлуу. Андан кийин спектакльге катышуучу артисттердин саны да көп эмес. Декорации по количеству людей, участников в спектакле не такое большое.